Менин оюмда жекече оюм, как президенттин өкүлү катары, ушу президенттин жарлыгындагы кичине бир уважайт этип коёюлу дагы, силер эгер уруксат берсеңиздер, мына отурум эртең өтөт экен. Ошо отурумду өткөндөн кийин дагы бир жол талкуулап туруп, анан ошону алып чыксаңар жакшы болот эле деген бир оюмду айтып атам да силерге. Келечектеги шайлоого иштесе экен деген. Экенле деген маселе. Эч кандай талаш жок. Эми ошону шашылбай эле паровоздун алдында чуркабай эле ушул отурумдан кийин кирилсе жакшы болобу деген эле маселе. Эмне үчүн паровоздун алдында? Ким айтты паровоздун алдында чуркап атат? Эми берди деген президенттин жарлыгын уважать этип коюлу деген эле сөз болуп атат бит Алтынбек Турдубаевич. Ким уважать этпей атат? Сөздү сиз кошоматчылыкты коюн, башкача чабыңыз. Андай болбойт. Анда башка Siz anda sözlü koşmamız, koşamaçlı kılgan hiç kim yok. Prezidentin ukazını aytıp atan men bul yerde. Altınbek Turdubayev.